Кайсы партия акча сунуштап келсе, демек, ошол партия коррупциялык партия. Кайсы партиянын атынан мынау 2000 сомду алып кой, кеп, паспортуңду бер, 1000 сомду алып тур, кийин шайлоого келгенде дагы 1000 сом берем, 2000 сом берем деген партия, демек, сиздин бала чакаңыздын келечегине балта чапкан партия ошол. Демек, сизди шылдыңдаган партия ошол. 2000 сомго сатып алам, балаңды да, кызыңды да, эркегиңди да, аялыңды да, аксакалыңды да, жашыңды да сатып алам деген партия ошол, туугандар. Мына ошого бөгөт коюшубуз керек. Ошого бөгөт коюлмайынча биз оңолбойбуз. Ошого бөгөт коюп туруп, жок, мен сатылбаймын, менин балам дагы, кызым дагы, үй бүлөм дагы, атам энем дагы сатылбайт деп туруп, өзүбүз бөгөттү коюп туруп чыга турган болсок, барып туруп өзүң каалаган, өзүң көргөн, ишенген адамыңа добушуңду бере турган болсок, мына ошондо оңолобуз, туугандар. Ушуну эстен чыгарбаңыздар. Бул нерсе, бул бүгүнкү күндөгү шайлоо бир айда бүтөт. Мына бүгүн 4-сентябрь, 4-октябрда бүтөт. 5-октябрь келет, кудай кааласа, Алла Таалам буюрса. Андан кийин дагы жашоо уланат. Бул убактылуу жашообуз дагы уланат бул дүйнөдө. Мына ошондо дагы 5-октябрда карап туруп өкүнбөйлү, өкүнүп калбайлы. Ай, аттиң, мен ушул Алла Таалам буйруган мыйзамыбыздын, конституциябыздын чегинде бир жолу берилген добуш берүү маалында өзүмдүн жеке укугумду сатып жибердим да, ушуну мен пайдалана албай калдым да деп өкүнүп калбайлы. Жүрөгүбүздүн тереңинде ушул жаман нерсе жатып калбасын, туугандар. Ошондуктан мен сиздерди дагы бир жолу чакырып кетемин: шайлоону так, таза, мыйзамдын чегинде, сатып албастан, сатылбастан өткөрүүнү силерден суранамын. Жана силерге ошону мен талапкер катары, силердин талапкериңер катары, силердин уулуңуздар катары ошону мен силерден өтүнөмүн, туугандар.